Бир мындай представление, жолдомо, анан бирөөдөн баягы ошонун маалыматы, анан сенин автобиографияң, тиги булар берилет экен да. Анан мен ошондой берген эмесмин да эч кимге. Бул баягы ошол эле Азиатский университеттин жааматы баягы жолдомо беришип эметип, анан кийин ошо эмеге чакырып калды да, сыйлыкка келесиңер деп. Бардым, барсам, ошол жерден көрсө, президенттин баягы госнаграда деп коет экен, госнаграда президент вручать этип атып, Сооронбай Шарипович ал убакта. Экс президент. Да, экс президент. Ошо келип, анан кийин эми мага деле айткан эмес, кандай сыйлык, тиги бу деп айткан эмес. Мен чындыгында мага, мен үчүн баягы новость болду эми, берди депчи. Но негизги кийинки баягы эмесин окусам, баягы менин салымым бул Кыргызстандын экономикасына салым эми анын кошкон үчүн. Салым чоң. Ал аны мен экспорт образованияны ачканда эле мен аны ошого умтулган нерсе болуп атпайбы. Бул баягы башка жактан акча алып келип, элиң менен бөлүшүшүң керек. Эми мындай жалпак тил менен айтканда. Ооба, туура. Ачыгын айтканда, то есть мындай да, Кыргызстандын экономикасына башка жактан келип эле, мына туристтер келип атпайбы. Туристтер келет, допустим, 10 күнгө, 15 күнгө, 20 күнгө, ну, бир айга максимум, туурабы? А бул жерде эми бул студенттер, экспорт образование деген бул ошо турист сыяктанган эле, только мындайын айтканда 10 эсе көп да, 10-15 эсеге көп десек жаңылбайбыз. Себеби 10 ай, 10 ай келет, жашайт, ар бир эмесине акча төлөйт. Бул баары ушу Кыргызстандын экономикасына кирген салым болуп эсептелет. Вот только ошон үчүн, анан ошо Кыргызстандын экономикасына салым кошкон үчүн, ушу прямой инвестиция ал бир жолу келип бүтүп калып аткан жок да, а жылда келип атат да. Эми бүгүнкү күндө орто эсеп менен алсак, бир 2,5 миллиард ушу эл аралык университеттен Кыргызстандын экономикасы кошулуп турат. Мечтаете о качественном образовании и успешной карьере? Добро пожаловать в Азиатский международный университет имени Садкынбая Тентишева. Мы предлагаем современные образовательные программы, квалифицированных преподавателей, инновационные технологии обучения и широкие возможности для личностного и профессионального роста. Здесь каждый студент получает не только знания, но и практический опыт, необходимый для достижения своих целей. Активная студенческая жизнь, научные проекты и международное сотрудничество помогают раскрыть потенциал каждого. Выбирайте образование, которое открывает новые возможности и уверенное будущее. Азиатский международный университет имени Садкынбая Тентишева. Ваш путь к успеху начинается здесь.